Onda ilerden astın. Onda 4 etaj, 5 etaj tık. Zdanyalar var iken. Oradan vardığı emekende. Tüy, bazar iken. Satıyor etken. Var yoktu. Bir daha güven. No. Oydunuz da. Oğrayım. Море продукты, мына креветкалар, балыктын түрлөрү. Деңиз жакын болгон үчүн балык аябай көп экен. Көп сатышат экен балыкты. Өздөрүндө балыкты көп жешет экен. Анан көбүнчө эле мына ошол жашылча жемишти көп жешет экен. Кайерде карасаң бар жок пышып турат алмалар. Апельсин 5. 5 где-то 70 сом болот. Хурма 7 сом. 7.50 экен. Хурма 100 сом экен. Бизкине караганда бир аз кымбатыраак экен да. Мөмө жемиштери бирок. Бизде арзан болсо да анча мөмө жемиш жебейбиз биз. Мынтип эле. Жолдун бойлорунда эле. Столчиктер чыгарып аткан. Мына Бишкекте дагы өзүңөр билесиздер, эми башталды мындайлар. А бул жерде уже канча жылдан бери колго алынган экен. Мына. Бар жок. Арзан экен. Азыр биз бир аз туруп мына жерде настоящий эле чөп шиш жегени отурабыз Куда кааласа. Мына бул жагына карасаңыздар. Баягы мен айткан эле фасоль, нокот, чечевица, эми мына уруктуу мына жей турган дандардын түрү менен экен да, түрү түрү менен. Мына биздин кызыл фасолюбуз 20 реалың ошондо 1400 болуп калабы, 10 реалың 700 сом, 70 сом жок, 140 сом болуп калат экен биздин сомго. Өтө мындай адамдар жай сүйлөп өзү менен өзү баягындай жок, рахмат. Мындай дубленка сатарлары бар экен анча мынча. Дубленка, дубленка деп аркага. Так, нормально. Мына базарлары ушундай экен да. Мынагы 1, 2, 3, 4 этаж. Мына биз дагы жана эле айтып кеттим. Ушундай кылып базарларыбызды ушинтип курушубуз керек экен да. Үстүлөрү полный үй. Канализация бар жокту киргизип берсек, кеңири адамдар кирип чыгып оокатын кыла бергидей. Ушундай базар, вокзал. Каалаганча кирип көрүп жүрө берсең боло берет экен. Эч жатагы жок экен. Эч ким менен иши жок. Тыптынч. Өтө интересный базарлары. Мына көрүңүздөр. Мындайынан айланып тегеренип жүрө бересиң. Ушундай магазин. Үстүлөрүн кафе кылып коюптур, келкилер үстүлөрүн магазин кылып коюптур. Иштешер эткен. Тогандар ушундай экен. Жок, бирок чынын айтып коюш керек, мына биздин Тордойдогу
мына Оштогу соодагерлерибизге рахмат. Алар келип, мына именно биз кие турган бизге мындай жарашыктуу кыргыздарга, мына Бишкек Кыргызстан элине мындай топ келе турган сонун немелерди жасайт экен да. Панталон лазымбы? Түшөр, көмлөк, кешөр. Рахмат, рахмат. Эле лазым сага. Казак бар, жакет бар, монт бар, Мына. Бул жерден мудан дагы нарараактан баардыгы ушундай базар экен да. Биз дагы ушундай базарларды куруп коюшубуз керек экен, себеби дегенде туристтер келгенде мындай ыңгайлуу болуп айланганы, тегерегени өтө жакшы болот экен да. Мына баардык кийимдин түрлөрү менен Турциядагы аябай өзү өндүрөт экен. Бул жерде башка мамлекеттин товарларын дээрлик көрүш өтө кыйын да. Жалаң мына өздөрүнүкү. Көп товарларды өздөрү өндүрүшөт экен. Мына ушундай достором. Көнөктөр, жаш балдарга товарлар баардыгы өтө сонун жолго коюлуптур. Тээп жаштар айланып келип, беймарал чай ичип, кийинишип, мындай кафелер, сонун кафечелер бар экен. Жерде отуруп чай ичип, мына туугандар Измир, Измирдин эң чоң базары ушул. Каралик базары деп чай. Тынбай чай, чай, чай деп турат экен. Барып кичине жанына отурсаң эле чай дейт, чай ичесиң. Мындай мына туугандар көрдүңүздөр. Калгандарын без комментариев тарта беребиз. Мына бренд баардык дүйнө жүзүндөгү мындагы брендовый неменердин сумкалардын эмелерин баардыгын жасап койгон. Ушул жерден келип алып көтөрүп турса болот. Италия, Испания ошол жактын эмелерин жасап койгон. Hoş geldiniz. Ne olmuşlar? Her türleri mi?